НТС каналынын эфиринде жаңылыктар, студияда Нуркамал Турсунбекова. Саламатсыздарбы? Бүгүн эки жолу жер силкинди. Эртең менен саат 10:47 Кыргызстан менен Тажикстандын чектешкен аймагында күчү 7 балга жеткен жер титирөө катталды. Зилзаланын очогу Алай районунун күнбатыш тарапты көздөй 30-40 чакырым алыстыкта орун алган. Күчү очогунда 6-7 балга жетип, Исфана, Ош Баткенде 3-4 бал сезилди. Ал эми Бишкекте 2-3 балдык силкинүү байкалган. Бир сааттан кийин зилзала дагы кайталанды. Анда күчү 4-8 балга жеткен. Жер титирөөдөн кийин Баткен областынын Айдаркен шаарында мектептердин биринде жаракалар пайда болгон. Мугалимдер менен окуучулар эвакуацияланды. Ал эми Ош областынын Чоң Алай районунун Карамык айылында бастырмалар, сарайлар урап, үйлөрдүн дубалынан жарака кеткени кабарланууда. Ош областынын Өзгөн районундагы Аюсай айылында көчкү астынан дагы 2 адамды сөгүп табылды. Алар кечээ кечинде чыгарылды. Топурактын астында дагы 19 киши калууда. Бүгүн издөө иштери улантылды. Көлөмү чоң көчкү түшкөндүктөн издөөдө кыйынчылыктар жаралууда. Мындан улам аалымдар кеңеши кырсык болгон жерди мүрзөгө айлантып, казууну токтотууга чакырган. Кечээ көчкү алдында калгандардын жаназасы окулду, бирок жакындарынан айрылгандар издөө иштерин токтотууга макул эмес. Мындан улам казуу улантылып жатат. 29 апрелде аталган кыштакта жер көчкү жүрүп, 7 үйдөгү 24 адамды басып калган. Алардын 3-өнү сөгү 30 апрелде табылган. Майлы Суу шаарында жергиликтүү тургундар көчүрүлүүдө. Жалал Абад областынын Шорбулак жана Баба Ата участкаларында жер көчкүнүн активдештүүсү байкалып, жаракалар пайда болду. Адистер 5 чакырым жолду жана 47 үйдү топурак басып калуу коркунучу бар деген тыянакка келишкен. Жашоочулар туугандарынын үйлөрүнө жана чатырларга көчүрүлүп жатат. Кооптуу аймактан 40 метр алыстыкта жайгашкан турак жайларга да коркунуч жаралып, эл үй жайын таштап кетүүдө. Майлы Суу шаарында 5 орундуу 49 чатыр тигилген. Америка Кошмо Штаттары Кыргызстандагы бир катар долбоорлорду каржылоону токтотушу мүмкүн. Мамлекеттик департамент Чыгыш Европа жана Азиянын бир катар өлкөлөрүндөгү программаларын кайра карап чыгуу боюнча чечимин Конгресске жөнөткөн. Эгерде АКШ парламенти бул документти колдой турган болсо, Кыргызстандагы долбоорлору 51%га чейин кыскарышы мүмкүн дешет адистер. Бирок айрым эксперттер АКШ социалдык гранттарды берүүнү кыскартса дагы адам укугу жаатындагы иштерин токтотпойт деген пикирде. Себеби бул долбоорлор Кыргызстандан тышкары АКШ үчүн дагы маанилүү. Кенирек Мирбек Айткеевдин материалында. АКШ'нын мамлекеттик департаменти дүйнөнүн 20 мамлекетиндеги ар кандай долбоорлордун каржылоону кыскартууну көздөп жатат. Бул багытта документ даярдалып, Конгресстин кароосуна жөнөтүлгөн. Анда Чыгыш Европа жана Азия континенттеринде жайгашкан мамлекеттердин тизмеси жарыяланган. Алардын ичинде Борбор Азиядан Кыргызстан, Казакстан, Тажикстан жана Түркмөнстан бар. Эксперттердин айтымында аталган документ кабыл алынса, Кыргызстанга берилип келген гранттардын бери дегенде тең жарымы кыскарышы мүмкүн. Мисалы үчүн бюджет деген проект. Бул баягы туризм, жеңил өнөр жай жана курулуш тармагын өнүктүргөн. Агрогоризонт ошол биздин айыл чарбага фермерлерге жаңы жүгөрүн үрөндөрүн берген. 600 гектар бир эле Жалал Абадта ошол жүгөрлөр эгилген. Эми мунун баардыгы тең жок болот. Андан сырткары көптөгөн баягы туберкулез менен ооруган, гепатит менен ооругандарга жардам берүү боюнча жаңы женериктерди, дарыларды алып келүү боюнча көптөгөн проектилер баары тең кыскарат. Мисалы үчүн ири өлкөлөр, баягы экономикасы ири, Швейцария сыяктуу, Великобритания сыяктуу, Улуу Британия сыяктуу мамлекеттер жардам берет жана берип келе жатат. Бирок мындай көлөмдө эч бир мамлекет бере албайт. Аттокуровдун айтымында бул өзгөртүүлөрдүн баардыгы Дональд Трамптын шайлоо алдында берген убадасынын негизинде ишке ашып жатат. Тактап айтканда, АКШ экономика жана каржылык тармагын кайрадан караштырууда. Жарандык коомдун өкүлдөрүнүн айтымында кыскартуулар бул тармакка катуу сокку болушу мүмкүн. Себеби Кыргызстандагы өкмөттүк эмес уюмдар ишке ашырып жаткан долбоорлордун басымдуу бөлүгүн АКШ каржылап келет. У нас один из основных направлений это выборы. Биздин негизги багытыбыз таза шайлоолорду өткөрүү. Анын алкагында көптөгөн иш-чараларды уюштурабыз. Мисалга алсак, байкоочуларды топтоо, аларды окутуу, шайлоого мониторинг жүргүзүү иштери бар. Албетте, бул иштерде USAID'тин орду чоң. Алар тиешелүү долбоорлор боюнча конкурстарды жарыялайт.
Биз ага катышып, эгерде утуп алсак, каржылайт. Ошондуктан каржылоо кыскарса, бул багыттагы иштер аксап калышы мүмкүн. Деген менен айрым эксперттер АКШ Кыргызстандагы күздөгү президенттик шайлоонун алдында адам укугу, сөз эркиндиги жаатындагы долбоорлорун кыскартуусу мүмкүн деген пикирлерге ишенбейт. Алардын айтымында социалдык программалар токтошу ыктымал, бирок адам укуктарын коргоо жаатындагы долбоорлор Америка Кошмо Штаттары үчүн дагы маанилүү. Я не думаю, что вот в один момент. Мен ойлойм, акшы бардык долбоорлордун капсынан эле түп тамырынан жаап салбайт. Анткени аларга борбор Азияда өз таасирин жоготуу керек эмес. Ошондуктан мамлекеттик департамент өздөрүнө маанилүү эмес долбоорлорду кыскартуусу мүмкүн. Мисалы, жалпыга маалымдоо каражаттар менен иштөө, саламаттыкты сактоо тармагына гуманитардык жардамдарды берип келген. Ушулар кыскарат. Ал эми адам укуктары боюнча долбоорлор кыскарбайт. Адистердин айтымында кандай болгон күндө дагы саламаттыкты сактоо, билим берүү жана айыл чарбасы сыяктуу орчундуу тармактардагы Америка Кошмо Штаттары берип келген гранттардын кыскаруусу терс таасирин тийгизет. Демек, мындай шартта кыргыз өкмөтү башка донорлорду издей башташы керек. Мирбек Айткеев, Владимир Кулбалдиев, НТС. Бүгүн бүткүл дүйнөлүк басма сөз күнү эркиндигинин күнү. Бул майрам учурда көп мамлекеттерде белгиленип келет. Республикада Журт фракциясынын жетекчиси Өмүрбек Бабанов өлкө журналисттерин жана жалпыга маалымдоо каражаттарынын кызматкерлерин куттуктады. Мыйзам менен бекитилген ыйгарым укуктары жок болсо дагы журналисттер дайыма төртүнчү бийлик катары эсептелип келет. Бир адамдын пикирин көпчүлүккө таасир берип, коомчулуктун көз карашы өзгөрөт. Бийлик бул биринчи кезекте жоопкерчилик экенине басым жасагым келет. Басма сөз эркиндиги, сөз эркиндиги бул ар бир адамдын күчү жана жоопкерчилиги. Анткени сөз дүйнөнү өзгөртөт деп айтылат жогорку кеңештин депутатынын куттуктоосунда. Бишкек шаары россиялык туристтер жактырган алдыңкы 10 калаанын катарына кирди. КМШ мамлекеттеринде саякатчылар үчүн ыңгайлуу шаарлардын ичинен биринчи орунга Минск чыкты. Мындай сурамжылоону Турстат аналитикалык агенттиги жүргүзгөн. Аталган мекеме туристтердин саякатташы үчүн алдыңкы 10 шаарды аныктаган. Россиялык эс алуучулар артыкчылык берген калаларга Минск, Тбилиси, Алматы, Баку, Астана, Ереван, Киев, Ташкент, Бишкек жана Кишинев кирген. Баткен областык Токой чарба кызматы Айгүл гүлүн жулгандар боюнча милицияга кайрылмай болду. Кече күнү интернетке сейрек кездешкен гүлдү тоо менен кучактап турган кыздын сүрөтү жарыяланган. Бул социалдык тармактын колдонуучуларынын нааразычылыгын жаратты. Гүл кармап сүрөткө түшкөн кыздын аты жөнү азырынча тактала элек. Айрым маалыматтарга караганда ал Жалал Абад областынын тургуну. Бул фото качан тартылганы, кыз өсүмдүктү өзү үзгөнбү азырынча белгисиз. Айгүл кызыл китепке киргизилип корукка алынган. Ал Баткен областынын тоосунда апрель айында гана гүлдөйт. Жергиликтүү бийлик бул өсүмдүктү үзүгө тыюу салып, административдик жана жаза киргизген. Бир гүлдү жулган кишиге 4,5 миң сом айыппул салынат. Акыркы саатырга алынган жаңылыктар мына ушулар болду. Күнүңүздөр көңүлдүү улансын.